LiveGood компаниясы жөнүндө айта кете турган болсок, Американын Флорида Кошмо Штатында 2021-жылы 16-апрелде каттоодон туруп, анан эң биринчи продукция линейкасын запускать этишкен. Ал эми 2022-жылдын 13-декабрынан баштап дүйнөлүк Powerline линейкасынан орун алып жана өзгөчө бир маркетинговый план менен иштеп баштаган. LiveGood компаниясын продуктовый же сетевой деп толук айтууга болбойт. Бул деген албетте, продукциясы бар, бирок сетевойдун элементтерин пайдаланган жаңы форматтагы, жаңы маркетинговый бир формуладагы компания деп айтууга болот. Клуб тибиндеги, мисалга, дүйнөдөгү эң популярдуу болгон Костро, 118 миллион катталуучусу бар клуб сыяктуу. Бул жерде да продукциялары бар, БАДдары бар, баардыгы өзүнүн катталуучуларына арзан баада, анын ичинде путевкалар дагы жана дагы авиабилеттерди дагы кошууга болот. Дүйнөдө өтө белгилүү AliExpress, Amazon, Wildberries, Озон сыяктуу, мына бул жерде аттары жазылып турган бул компанияларды, интернет магазиндерди баардыгыбыз эле билебиз жана булардын ар биринин өзүнүн катталуучуларына болгон жеңилдиктери, өзгөчө бир шарттары болот. Мисалга, бул жерде Амазондун 200 миллиондон ашык участниги бар экен, Костронун 120 миллион жана да баардыгын көрүп турасыздар, канчалык участниктери көп. Себеби алардын ошончолук ошо катталуучуларына, участниктерине жеңилдиктери бар. Көрүп атасыздар, биринин доставкасы бекер болсо, дагы биринин ошол өздөрүн өздөрү реклама кылган үчүн акча төлөп берет дегендейчи. Дал эле ушул сыяктуу LiveGood компаниясы дагы өзүнүн катталуучуларына жеңилдиктерди берет. Мүчө болуп, 50 доллар менен катталган ар бир катталуучусу ай сайын 10 доллар менен өзүнүн аккаунтун активдештирип турат жана ошол эле мүчөлөргө пассивдүү 2047 доллардан чыгарып берет. Ал эми 80 пайыздык продукцияга арзандатуу берет дагы, ошол менен эле тим болбостон, компаниянын, клубдун баардык кирешелеринин 80 пайызын өзүнүн мүчөлөрүнө бөлүштүрүп бере алат. Буюрса, келерки 5 жылдыкта 20 миллиондон 30 миллионго чейин катталуучуларыбыз болот деген терең ишеним менен өтө күчтүү өсүп жаткан клуб, өзгөчө клуб болуп эсептелет. Андан сырткары, эгерде клубка дагы мүчөлөрдү кошуп, командаңызды чоңойто турган болсоңуз, ага дагы өзгөчө бир бонустар эсептелип, кирешебиз 10 эсеге чейин жогорулап төлөнөт. Компанияга катталуу 40 доллар, активдештирүү 10 доллар. Аккаунтуңузду активдештиресиз. Бул бир эле ай эмес, ар бир айда актив кылып турасыз жана сиздин, мындай айтканда, живой очередьти күтөсүз. Өзүңүздүн кезегиңиз келгенде анан 2047 долларлык пассивный доходко чыгасыз. Эгерде мындан дагы выгодныйраак жагын карайм дей турган болсоңуз, бир жылга 140 доллар төлөп коесуз, 20 доллар эконом кыласыз. Азыркы замандагы телефон, соцсеттердин жардамы менен отуруп, маалымат берип, мүчөлөрдү көбөйтүп, андан сырткары айлыкка чыга турган эң сонун мүмкүнчүлүк.